айтыңдар. Кандай, кандай? Манай жакшы, буйруса. Настрой да жакшы. Күрөшөбүз азыр. Казак кыз менен. Көчмөндөр оюндарында иштин бийликчинин карманы болуп келатасыз. Бул жолу настрой кандай? Буйруса, өтө чоң настрой. Азыр 2 биттен келдим, классиктен да, вольниктен да. Буйруса, 2 алтын медаль алып кетем деп ушундай настрой коюп отурам. Өткөндө көчмөндөр оюндарында сүйлөшкөндө өзүң айттың эле ушул көчмөндөр оюндарында директор болсомбу, үйдө отуруп башкаларды машыктырсамбы дедиң эле, ошол кандай болот? Эми буйруганын көрөткөнбүз, күтүп атабыз буйруганын.